Makul koy otur öyle sonra anam. Keç evliye 5 dakika kalmasın. Мындан ары Сузактагы райондук оорукананын тегерегинде соода сатык болбойт. Апта ичинде оорукананын айланасындагы 22 соода жайы бузула баштады. Анткени күркөлөр кызыл сызыктан чыгып кеткени аныкталган. Жеринен район башчысы атайын кызматтын өкүлү баштаган топ текшерүүгө алды. Маалымат салып турмуш дедич, мына бүттү, тазалап чыгармайынча кетпейсиз Хорошо? Бузуу иштерине байланыштуу соода сатык токтотулган. Бирок айрым тамактануучу жайлар жана күркөлөр текшерүү топ барган учурда иштеп жатыптыр. Сатуучулар азык түлүгүн сатып түгөтүү максатында ушул кадамга барышканын айтууда. Мына жактан базар болуп атат деп айтып атат. Ошол жактан местени тактап берем деп атат. Эми ошого неме кылып турабыз. Биз ама акыркы эттер бар, ошону сатып эртеңден уже баштайбыз да бул ишти. Жок эми бул кызыл линиядан деп ошол маалды өкмөт өзү пайдаланууга берген экен бул жерлерди. Мисалы пайдаланууга берип өзү мен чоң атамга берген болчу, ошо көп балалуу мындайраак айлаларга өзү жер берген экен өкмөт ошол маалды. Эми убакыты келиптир, эми буз дегенде өкмөт өзү бергенде буз десе бузабыз да шу. Баш келген эместе кыза, биз мөмө жемиштерди сатабыз. Булар көпкө турбайт, ошого сатып түгөтүп кетишибиз керек. Ушул базарда соода сатык кылып атканбыз. Эгер жаңы базардан орун болсо, ошол жакта сата баштайбыз. Башка болот. Сузак калкы көп район болгондуктан ооруканага күнүгө 100дөгөн адам кайрылып турат. Деген менен оорукананын негизги кире беришиндеги соода жайларынын жана унаалардын көптүгү бейтаптарга ыңгайсыздыктарды жаратып келген. Жергиликтүүлөр буга чейин дагы ушул жолду кеңейтүү талабын коюп жүрүшкөн. Тяжелый баннерлер жүктеп келсең дагы, мынерде машиналар мындай 2 катар 3 катар коюп алып, өтүшкө кыйын болуп калат, күтүп каласың да. Эми баягы немеге ысык жанда. Ал тяжелый марш айда неме бере албайсың да. Может 1 секундта жаның чыгып кетет, же 1-10 мүнөттө чыгып кетет. Бу жерде туруп калгандар көп болот. Скорый келип 10-15 мүнөт туруп калгандар болот. Азыр абдан жакшы болуп атат. Баарын ушул жакка алып келип, соода сатып ушул жакта болот да. Оорукананын айланасындагы сатуучулар соода жайысыз калбайт. Эски мончонун артына дагы базар салынып, алгач 22 соодагерге орундук берилери айтылууда. Койдобуз. Анан могу больницаны көрдүңөр, азыр больницанын да 2 тарабын тең жолду кеңейтип, элдерге шарт түзүп берейин деп атабыз. Азыр скорый кире албайт. Элдерге келгенде тыгын болуп, машиналар туруп эки жактан. Азыр ушулардын баарын көчүрүп, азыр көрдүңөр, мончонун артына ошол жакка шарт түзүп беребиз. Бул жакта соода сатык болбойт, больницанын тегерегинде. Азыр көрөбүз, дагы архитектор чийип берсе ошол тротуар кылабызбы же дагы жолду кеңейтебизби, жашыл зона кылып, скамейкаларды коюп, элдер отуруп ошол жерден эс алып больницага кирип чыкканга шарт түзүп берели деп атабыз. Ооруканалардын алдындагы мындай маселе Сузакта гана эмес, өлкөдөгү башка аймактарда дагы кездешет. Мындан улам ооруканалардын алдын иретке келтирүү заман талабы экени айтылууда. Бул Кыргызстан боюнча керек, бир эле бизде эмес бул. Сузак, Жалал абад же Ошто деле ошондой акыбал. Мына эми 4 жылдан бери баардыгы жаңыланып, баардыгы келип жатат го, эми очуртууларды ham кылыш керек. Ушуларды алып тазалап, больница деген больница, аптекасы больница жол ачык болуш керек да. Келген адам тамакты больныйга любой үйүнө бышырып келсин, любой жерден кылса болот. Свободный проход кылыш керек. Транспортко дагы, адамдарга дагы, больнойлорго дагы. Ушул жумада Сузактагы жума базардын айланасындагы 70 чукул соода жайларындагы бузуу иштери башталды. Мындагы күркөлөрдүн жер аянттары мурда мыйзамсыз берилип кеткени аныкталган. Жергиликтүү бийлик 2 айдан бери соодагерлерге эскертүү берип келген. Жеринен район башчысы жана атайын кызматтын өкүлү кабар алып, соодасын улантып жаткан күркөлөрдүн иши токтотулду. Навес алыңыз, тамак берип, ичине киргиле. Бүттү же, ол ичкери киргиле. Макул деп кой отур бересиң анан. Кечке чейин 5 dakika kalmasın. Sooda satıp жүргөзүн. Biz кайра эле өзүңөргө эле шарт түзүп берейин деп атабыз. Жакшынакай кылыпчы. Мондай бардактан кетип, сонун кылып базар салып беребиз. Ошонун ичине кирип, жылуу жумшак сатасыңар. Сузакта 300дөн ашык орундуу жаңы заманбап базар салынат. Анын аянты 1 гектардан ашык жерди ээлеп, курулуш иштери март айында башталары пландалууда. Могу турган ушул жерлерге здание түшөт. Нердеги жана жайма базар неменин баары сатып аткандардын баарын ушунун ичине киргизебиз да, өзүч. Бул жерде 70 жаран өз каалоосу менен өткүзүп берип, бүгүнкү күнү ошол Сузак райондук улуттук коопсуздук мамлекеттик орган менен чогуу ушулардын жардамы менен ушундай ишке ашып атат да. Бирөөсү азыр
айыл өкмөттүн өзүнүн бюджетинен бир азыр бир 30 миллион карап атасыңар. Анан биз да өнүктүрүү фонддон 20 миллион 2% менен кредитти сунуштап атабыз 10 жылга. Анан бул базар салынып калса булар 1-2 жылда эле актап коет. Бузуу иштери жүрүп жаткандыгына байланыштуу жума базар убактылуу иштебей турганы айтылды. Ал эми сатуучулар убактылуу соода кылганга жай берилип, жаңы базардын курулушу эртерээк бүткөрүлсө деген ойдо турушат. Эми бизге шарт түзүп берсе жакшы болот эле. Ушинтип тиричилик кылып атканбыз, эмне кыларыбызды билбейбиз. Алгыла дешти, алып атабыз. Бүгүн бул жердеги акыркы күнүбүз. Эптеп сатып түгөтүшүбүз керек. Эми тезирээк берсе, мындай тезирээк бизнести кайра эле эметип койсок да. Улантсак. Мындай жапайы соодадан көрө ар кандай көрүп атасыңар, ар ким ар кандай эме. Ошондон көрө соода түйүнүн куруп, чоң соода түйүнүн куруп, тейлөөнү маданиятташтырып, элге шарт түзүлсө, бул жакшы эмеспи? Элдин эч ким каршы болбойт болуш керек. Бул чоң соода түйүнүн ачыш керек, соода түйүнүн тургузуш керек. Сузактагы мыйзамсыз берилип кеткен жерлерди аныктоодо УКМКнын райондук бөлүмү Сузак райондук администрацияга көмөк көрсөткөн. Аклай Кырабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.